Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер! Бүгүн мен сиздерге Zoomдан окуучуларды кантип конференцияга чакыруу керектиги жөнүндө бир аз көрсөтмө берип кетем. Анда биз Zoomга киребиз, «Начать новую конференцияны» басабыз. Андан кийин соединение болот. Соединение болгондон кийин бир аз күтө турабыз. Соединение болгончо мынакей, мынтип соединение болот. Видеону басып коебуз бул жердеги, анан микрофонду басып коебуз. Андан кийин «Участники» деген жерди басабыз дагы, «Пригласить участников» деп киребиз. Бул жерден «Копировать URL» кылабыз дагы, бул жерден чыгабыз дагы, WhatsAppка киребиз. WhatsAppка кирип, окуучуларыңыздардын группасына киресиздер дагы жалпы. Анан бул жерди басып турсаңыздар, «Вставить» деп чыгат. Мынакей, «Вставитьти» басып коебуз дагы, бул жерден мынакей, приглашенияңыздар кетти. Сиздер кайра бул жерден ортосун басып эле чыгып туруп, өйдө жагын тартып, конференцияга кайра келип калсаңыздар болот. Андан кийин конференция бүткөндөн кийин «Завершить конференцию» кыласыздар дагы, «Завершить конференцию» кылып туруп, конференциядан чыгып кетесиздер. Суроолор болсо, кайрылыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.